Биз болсо жакшы маанайда жагымдуу тилектер менен алдыны көздөй улантабыз. Эфирибиздин экинчи бөлүгү старт алды. Аны кайрадан эле жарым саат боюн мен Таалай Мамбетов алып барамын. Бул бөлүктө эмне тууралуу дей турган болсоңуздор, буйруса, мындай курулуш тармагын тууралуу 2 күндөн бери жакшы кеп козгойлу деп атабыз. Себеп дегенде бул үй баарыбызга тең эле муктаждык болуп эсептелинет. Мына ошол үйлөрдүн сапатуусун кантип тандашыбыз керек? Канткенде биз сапаттуу үйлөрдө жашайбыз, берген акчабызга күйүп кетпейбизби, нааразы болуп калбайбызбы дегенде ичтеги күмөн суроолорду кетирүү максатында ушул тармактын адистерин чакырып жаткан чагыбыз. Ал эми азыркы студиябыздын коногу Гарант Строй курулуш компаниясынын башчысы Эрбол Талантбеков мырза. Ассалому алейкум, кош келдиңиз. Алейкум ассалам. Орозоңуз кандай өтүп жатат сиздин быйылкы жылы? Орозобуз Кудайга шүгүр. Орозонун ичинде аябай жакшы нерселерди, жакшы проекттерди түзүп жатабыз. Орозо быйыл өзгөчө бир мындай айтсак, өзгөчө бир акыбалда болуп атат. Ошондуктан биз кандай кылсак, кандай жакшы кылсак деген жакшы кенен убакыттар болуп калды кегизчи малдарда. Ошондуктан орозо Кудайга шүгүр. Бул орозо өзү менен мындай жеңил болгону менен аябай көп киши үйүндө отуруп ошондуктан жеңил болуп атат деп ойлоп атам. Биз үчүн Кудайга шүгүр сонун болуп атат орозо. Жакшы, ар дайым жакшы болсун. Азыр биздин алдыда куттуктообуз бар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына ошол куттуктоону угуп алып, жакшы сөздөргө күбө болгондон кийин андан кийин кайрадан улантабыз. Урматтуу кыргызстандыктар, кадырлуу, сүйүктүү менен мусулман бир туугандарым, орозо кең пейилдүүлүктүн, кечиримдүүлүктүн, жакшылыктын, берекенин, сабырдуулуктун, чыдамкөйлүктүн эң негизгиси көп ибадат кылуунун айы. Марва телеканалынын чевер телекөрсөтүүсүнүн атынан, биринчи эки компаниясынын атынан жана Аярзат коомдук бирикмесинин атынан куттуу Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алла Таалам ушул Рамазан айында Кыргызстаныма тынчылык, элибизге аманчылык, ден соолук, туткан орозолорубузду кабыл кылып, кылган жакшы амалдарыбызды жана ошондой эле күнөөлөрүбүздү кечирсин. Пендендин оозундагы нерсе Кудайдын кулагында болот дейт. Албетте, чын эле жекөөбүз мынакей ушул ар бир айткан жакшы сөзүн Кудайым кабыл кылсын дейли дагы. Алдыны көздөй улантабыз. Ал эми биздин долбоорубуздун башкы демөөрчүсү Кафке Фадал азыктары экенин эсиңиздерге салып кетели. Андан дагы сиздер эгерде жакшы билдирүүлөрдү калтырсаңыздар, оригиналдуу куттуктоолорду айта турган болсоңуздар, анда бир баштык сиздерге ооз ачтыгы белеке беребиз. Аны дагы унутпаңыздар. Эми Эрбол мырза, быйыл мынакей өзгөчө абал болуп, дүйнө жүзү боюнча, дүйнө жүзү карантинде отуруп калды. Карантиндин шарттарында кандай иш алып барып атасыздар сиздер? Биз ушул карантин менен ушу аябай кризис болуп, элдер аябай кыйналгандын эсебинен Рамазан айы да ушинтип жакшы утуктап келип калды бизге. Ошондуктан биз элдерге аябай ыңгайлуу шарт түзүп чыктык. Ушундай бир жакшы проектибиз бар. Бул үйлөргө үйлөрдү биз адал тарабынан, адал менен арам деп коет го, биз пайызсыз элдерге үй салып берели деп чечтик да. Ушундай бир жакшы бир ыңгайлуу шарт түздүк. Бунун себебинен Кудай буюрса көп адамдар үйлүү болуп калат деп жакшы ойдобуз Кудай буюрса. Канча адамдар жүрөт муктажсыз, муктаж бар, үйлүү жок, жана эле айтып кеткендей ушундай көп адамдар, жетим, жезирлер, ушундай көп жезир калып калган аялдар бар. Ошондуктан ошолорго биз жардам берели деп азыр дагы ушундай бир жакшы проекттер түзүп атабыз. Аярзат деген кайрымдуулук фондуна биз ушундай бир жакшы бир бизге сунуш келгенден биз макул дедик. Канча бир үйлөрдү өзүнүн баасына кошпой, эчтеке кылбай өзүнүн баасына куруп беребиз деп жакшы ойлорду. Демек акы албайсыздар бекер деген эсептеп болот, э? Мындай бекер да. Ушу каржылагандар бар, ошолор каржыласа Кудай буюрса ошолорго куруп беребиз деп. Жакшы. Сиздин компанияңыз канча жылдан бери ишмердүүлүгүн улантып келатат? Биздин компаниябыз 5 жылдан бери өзүнүн ишин улантып келатат. Бул 5 жылдан бери биз СИП панелди жаңыртадан азыр кошуп жатабыз. Буга чейин биз аргаз павильондорду,
жакшы бир бизнес проекттерди, бизнес гостиницаларды курчуп, буларды биз кирпич менен, газобетон менен, ар кайсы нерсе менен куруп келдик. Бирок бул ушунчадан келген нерседен биз Канададан СИП технологиясын алып келдик жаңыдан азыр. Бул технология кандай десек, бул технология биздин абалга аябай жакшы нерсе болот экен. Жылуулук жана бат-бат бүтө турган. Биздин кыргыздар жана бүткүл эл батты жакшы көрөт деп отпайбы? Ошондуктан бат жеткенди. Ошондуктан биз бардык адамдарга жана бардык бул кандай десек, бул Ош, Жалабат, Бишкек деп эч бөлүнбөйт. Бүт бардык жака бир баада жана 40 күндө куруп беребиз деп ушул жаңы технологияны алып келдик. Орточо эсебин айта аласызбы? Мисалы, бир үйгө бир өзүңүздүн эсебиңиз менен чыгартпайчы, момунча-момунча метрде узун туурасы момунча болгон үйгө мынча каражат кетет. Ушул 40 күндө ушунча каражат менен тургузуп, үйүн даяр ачкычын колдо тапшыра алабыз деп. Биз ушундай үйлөрдү салып жатабыз. Азыр баштадык. Ушул үйлөрдү орточо эсеп менен санаганда 12 000 долларга 60 квадрат метр полный под ключ үй бүтүп жатат да. Бир зал менен, бир кухнясы менен, бир жатаканасы менен жакшы үйлөр 12 000 долларга бүтүп жатат. Бул под ключ 40 күндүн ичинде полный бүтүп, кыршаларына чейин жабылып бүтүп калат да бул үйлөр. Кудай буйруса азыр ушу биз жакында эле бир проект алганбыз, ошонун бүтөйүн деп баратат да азыр. Демек 12 000 долларды колуңуздар көрсө болду, ошону менен бүтүрүп бересиздер. Бул 12 000 долларда мындай да шарттары кандай дегенде 50%ын башында берет. Элдер калган 50%ын бүткөндөн кийин берет. Эми бул рассрочка тарабы кандай дегенде бул 50%ын башталышында берет. Калган 50%ын 1 жылга чейин 12 ай десек жаңылышпайбыз да. 12 айга чейин процентсиз, пайызсыз, эчтекесиз жок төлөсө болот да. Ушундай шарттары бар. Демек бул кардарлардын атайын шартына ылайыкталган нерсе. Ушундай бул ушул кризиске, акыбалга келген учурубузга ошон үчүн биз ушундай бир жакшы бир неме кылып чыктык да проект. Жакшы, аябай ыңгайлуу экен. Быйыл мисалы дээрлик бекер үй куруп беребиз деп атасыздар. Былтыр орозо мезгилинде негизи эле кандай иштерди алып барасыздар? Былтыр орозо айында биз андай бул проекттер бар болчу, былтыртан бери ушундай ойлонушта болчу да. Эми кудайым буйруса былтыр башка жакшы нерселерди жасап жүрдүк, бирок үй кура алганга жетишпедик. Быйыл кудай буйруса ушу орозонун себебинен үйлөрдү куруп беребиз деген ойлордо болуп атабыз. Мисалы, курулуш компаниялары чындыгында эле көп. Эми чындыгында атын чаттаганга жетишпейсиң да. Бирок өзгөчөлүгү анан кийин бул ушул СИП панель тармагынын артыкчылыгын белгилеп өтсөңүз, эмнеси менен артык башка тармактардан? Бул өзгөчөлүгү дегенде бул жаңы технология десем адашам. Бул Канадада 100 жылдан ашык уже курулуп келе жатат. Канадада жана бүткүл Европада, Россияда, ар кайсы шаарларында курулуп келе жатат. Ошондуктан биз бул жаңы технологиясы менен бул кандай десем, биздин Кыргызстан үчүн жаңы технология. Биз илгертеден ушундай боз үйлөрдү андан кийин ушундай бышык кирпичтерге өтпөдүкпү? Ооба. Ошол кирпичтерге өткөнүбүздүн себебинен кээ бир үйлөр жылуу болот, кээ бир үйлөр жылуу болбой калат, бир жеринен шел болуп калат. Биздин үйлөр ушундай, эмне дегенде СИП панель деген бул трехслойный немеден турат. Эки OSB 3 жана ортосунда пенополистирол менен обшивация этет. Бул абдан бекем болот, сейсмостойкий болот. Бизде кечээ күнү 5 балл жер титиреди деп атпайбы? Ооба. Ошондой жер титирөөлөрдөн эч бир жер титирөөлөрдөн коркпой эле койсо болот. Бул биздин үйлөр 9 баллга чейин жер титирөөнү жакшылап кармаганга ушундай сейсмостойкий да. Ошондой жер титирөөгө жана бул кандай десек, бул аябай жылуу үй болот. Кышында мисалы үчүн сиздер отопленияга, мисалы үчүн светке көп акча кетирип атышат элдер. Кышында өзүңүз билесиз, биздин Кыргызстанда бирке жумуш менен камсыз болуш, бирке ар кайсы нерсенин сезону бар да, сезону бүтөт. Ошондуктан кыйынчылык болгондон биздин үйүбүздөн бир эле обогреватель менен үйүн бардыгын жылыта алса болот да. Ошондой бир жакшы бир кандай десем, качество. Үнөмдүү дагы болот экен, демек үнөмдүү болот да. Бул үнөмдүү баасынан дагы, жылуу жагынан, бүт жагынан үнөмдүү болот да. Жакшы.
Kança kağıt kaçın kursu olup bu sip panel de men eleset şumbaçı OSB menen salıngandan kiyin bir 5-6 kağıt tele kurganga mümkünçülük bar mı je? Bir gana birinci, bir iki gana kağıt kurganga mümkünçülük. Bul kanday desem, bul 6 kağıtka çeyin dep oylap atabız. Biz Kırgızstan'da 6 kağıtka çeyin kurabız dep. Jakında biz uşunday bir proyekt aldık. Элдер бизге кайрылгандыктан 6 кабат ушундай гостиничный тип жана офисный тип жартысы бөлүнгөн. Ошондой нерселерден кудай бирса проекттерди курабыз деп жатабыз. А так буну 9 кабатка чейин аз куруп жүрүшөт элдер. Орусияда болобу, Канадада болобу, көп жакта. Эми кудай бирса жакшылап бул технологияны до конца неметсек, көпкө чейин көп кабаттарды кылсак болот деп ойлойбуз. Жакшы. Кайсыл жака кайрылсам болот? Ассаламу алейкум. Кандай шарттагы адамдарга салып бересиңер дейт. Жана жогоруда сиз кайрымдуулук тууралуу угуп калган окшойт. Бул биз чечпейбиз, чындыкты айтканда бул Аярзат деген кайрымдуулук фондко кайрылса болот. Ошол жактан жакшыраак мындай десем, информация, жакшыраак маалыматты ошол жактан алса болот да. Эмне дегенде биз жөн гана куруп беребиз, алар ошолор менен заниматься этет да. Демек сиздерге бир гана куруу тармагы менен биз куруу тармагын билекше. Ал үчүн жер тилкеси болу керекпи? Мисалы мен Нарында болсом, келип салып бересиңерби? Жалгыз бой энемин дейт. Нарындан менимче Нарындан байланышка чыгып атат окшойт. Бул бизге кайсыл аймак, кайсыл немеге мындай кандай десем бир эч бир немеси жок. Айырмасы жок. Айырмасы жок. Бул 7 облустун 7 кайсы шаарына болсо да, кайсы өрүн, кайсы айылына болсо да биз барып салып беребиз. Кудайым буйруса ошол эле нерсе менен бизге кайрылсын. Биздин офисибизге же биздин дарегибизге, биздин соц тармактарга кайрылса болот. Биздин адистер сразу эле жооп бергенге аракеттенип жатышат. Жакшы. Өрт коопсуздугу кандай каралган дейт? Чындап эле ушул СИП панел дегенден кийин буга чейин да көп кулагым чалып калган жай бар да. Өрттөнүп кетет. Суу кирип кетсе дагы мындай бош болот деген сыяктуу анан кулап калат деген дагы элде күмөндүү мындай күдүк жараткан суроолор бар. Бул өрттөнөт десем эми өрттөнгөн баардыгы өрттөнөт, бирок бул огнеупорный деп коет да. Биздики бул СИП панель деген огнеупорный жана влагостойкий деп коет. Буну кандай деп түшүндүрүп берсем, огнеупорный атайын вещество бар. Бул курулгандан кийин ошол огнеупорный вещество буга сыйып алат. Сыйып алгандан кийин аны канча бир саатка чейин күйгүзүп отурса дагы от жалбындабайт дагы жана от жайылып кетпейт да. От өрттөнүш өтө кыйын болот. Огнеупорный вещество кагазга деле ошону сыйпап туруп эметсе кагаз даже күйбөйт да. Ошондуктан бул суу жагынан айтып атабыз, суу кирип кетсе же кандай болсо деп бул өзү вещество ар бир бул эми ой кандай десем бул жыгач дегенде баардыгы ушундай өрттөнөт, суу болуп калат, ным болуп калат деген ойдо. Бирок бул атайын ушундай новейший технология менен курулган. Бул влагостойкий. Бул атайын ушундай нерселер менен курулган. Бул эч нерсе болбойт да бул менен. Суу болобу, балким кандай температура, кар болобу, жамгыр жайып суу болот, ар нерсе болот. Бирок ошого туруштук бере турган технологияда курулган нерсе. Жакшы. Сураныч номер же адрес берип койсоңуздар дейт. Мүмкүн болсо иштеген мекемеңиздин дарегин андан кийин түз эфирден байланыш номерлерине бир кайталап кетсеңиз. Биз азыр Токтогуло 108'de турабыз. Ошол жерден биздин номерлерибизге жана сот тармагыбыздарда бардык адрестерибиз бар. garantst.com деген биздин сайтыбыз бар. Ошол жака кирип бардык информацияны алса болот. Жана биздин номер 0555-52-38-52 деген номер менен бизге кайрылса болот. Ошол жактан биздин адистер бардык жоопту жана бардык немелерине каалаган суроолорго жооп алат. Жакшы. Саламатсызбы? Көп кабаттуу үйлөрдү саласыңарбы? Эки коммуналдык квартиранын баасы канча болот? Мен жесирмин дейт. Биз квартира сала элекпиз, кудай буйруса жакшы ойлорубуз бар. Чоң-чоң квартираларды, үйлөрдү, батирлерди курабыз деген. Ошондуктан биз азыр пока немет элекпиз, бирок жер үйлөрдү куруп жатабыз. Демек бул эжекен мисалы эки бөлмөлүү деп атат да, болжолдуу канча болот акчасы? 2 бөлмөлүү үй болсо бизде абдан арзан болот. Бул бизде 3 категория менен бул нерсе курулат. 3 категория деген кандай? Бул черновой обделка менен курса болот буну. Жана буну под сам отделку курса болот жана под ключ деген нерсе бар да бизде. 3 вариант менен курабыз. Эми бул эжекен ойлойм под ключ деп ойлоп жатат деп. Под ключ бул кандай болот? Под ключ 2 бөлмөлүү болсо
Где-то бир 7-8 миң долларга чейин ордурз алат. Ошончо арзан бүтөбү бар. Ошончо арзан эле бүтүп калат. Полный бардыгы. Эки бөлмө чакан-чакан үйлөрдү куруса. Ачкычын тапшырып берип жашайбыз. Ачкычын тапшырып беребиз, полный кирип жашай берет. Аябай жакшы. Мага аябай жагып атат, чын айтсам. Саламатсызбы, компанияңыздын аты эмне дейт? Менчи жаң кошулуп турушай. Сайтыңыз барбы? Кайсыл жактан толук маалымат алса болот? Кимдерге саласыңар дейт? Дагы бир кыскача кайтылып өтөт окшойсуз менчи. Жаң кошулгандар бар экен. Биз бардыгын эле эч бир мындай кандай десем бир чектөө жок. Бардыгын эле куруп беребиз. Кандай адамдар болот? Бул бизге көбүнчө кайрылгандар үй курдурушат, бизнес проекттерди, гостиницаларды курдурушат. Биз ушундай гостиницаларды куруп жүрөбүз. Кудай буйруса, ойлорубуз жакшы, Кыргызстанга бир кандай десем бир салымыбызды кошобуз деп. Бүт нерсе азыр кымбат болуп жатпай. Ошондуктан арзанчылык жана практичный деген нерсе аябай жакшы болот экен. Биздики Гарант Строй деген курулуш компания. Бул 5 жылдан бери келе жатып, биз ушундай нерсеге өттүк. Экономия деген аябай нерсе жакшы нерсе экен да. Ооба. Ошондуктан биз ушундай элдердин убактысын дагы үнөмдөйлү деп жана чөнтөгүндө капчыгында болгон акчасын да үнөмдөйлү деп жакшы аракеттенип жатабыз. Эң мыкты. Мынакей азыр улаң жүрүп атат, айкыз десек дагы болот, эми мындай азырынча да баштабыл элек. Ушул улаң оору көп бизнеске терс таасирин тийгизди. Сиздин оюңуз, сиздерге кандай таасир берип атат бул нерсе? Биз ушундай таасирлерди тийгизип атат, кыйынчылык, оорчулук болгондук себептен Кудайга шүгүр, биз канчалык кыйынчылык болсо да жеңебиз деген ойдобуз. Кудай буйруса, биздин кыргыз эл илгертеден жеңип келген эл деп атпайбы? Ошондуктан биздин ушу кыргыз урпактарыбыздан жана аталарыбыздан алган ушундай немелерибизди, тарбияларыбызды ушун менен жеңип кетебиз деп ойлоп жатабыз. Бизге таасирин тийгизди, албетте бардык бизнеске бул тийгизип атпайбы? Ошондуктан биздин бизнеске тийгизгенден биз жаңы проекттерди, жаңы нерселерди ушундай ойлоп чыгып жатат. Биздин адистер бар, ошолор ойлоп чыгарып бизнес проекттер менен жакшы алектенип атабыз, Кудай буйруса. Жакшы. Шума изоляция кандай дейт? Бул атайын шума изоляция деген, бул шума изоляция деген бул биз колдонуп аткан нерселер, бул пенополистирол деп коет. Биздики кандай деп айтсам, атайын шума изоляция жана бул жылуулукту сактай турган нерселер менен колдонулат бул иштер. Ошон үчүн ошондуктан бул 20 сантиметр болот да. 20 сантиметрдин ичинде пенополистирол. Пенополистирол деген өтө сжатый нерсе болот. Бул как кирпичтей болот. Ошон үчүн бул жана машинелерге, тигүүлөргө мындай теплоизоляция жана шумоизоляция колдонулат го. Ооба, Биздики ошондой да. Ошондуктан биздики аябай мындай канчалык сүйлөсөңүз деле мындай шумопоглощающий да кандай нерсе. Түшүнүктүү. Аябай жакшы болот. Жакшы. Саламатсызбы, менин жерим бар дейт. Балдар кичинекей өзүм ооруп жүрөм, ага кичинекей эле самандан топуракты эле салып бериңиздерчи сураныч дейт. Кандай жардам бере аласыздар? Биз жардам бере алабыз, биз кандай жардам бере алабыз? Биз баазын, ар нерсесин Кудай буйруса ушундай адам биз ойлоп атабыз, жакын арада Кудай буйруса өзүбүз дагы ушинтип жана эле айтып кетпедимби, кайрымдуулук фонд, аяр фонд депчи. Аярзат деген ошол эжекелерибиз, байкелерибиз ошондой нерсе менен заниматься этип келатат. Биз ошолорго жардам берип, Кудай буйруса, салып беребиз деген ойдобуз. Жакшы, номериңизди кайталап коесузбу? Сураныч акчасы кандай кылып төлөйбүз дейт. Биринчи номерди кайталап өтсөңүз, анан акча төлөө тууралуу дагы кичине. 0555-52-38-52 деген номер менен кайрылсаңыздар болот. Жана ушунун эле номери Ошко номери бар. 0509-52-38-52 деген номер. Акча төлөө тууралуу дагы кыскача айтып кетсеңиз дагы кайталап атат. Акча төлөө тууралуу бул мындай болот. Ар бир проекттерди биз үйлөрдү биз өзүбүз кургандыктан ар бир адам өзүнүн проекти менен да келсе болот бизге. Болбой калса андай мүмкүнчүлүк жок болсо биз проект түзүп беребиз. Ошол проект сунуштайсыздар э? Сунуштайбыз. Ошол проект сунуштап, ошол проект жакса, ошолго жараша биздин баабыз чыгат. Ошол баанын биринчи 50%ын пайызын төлөйт. Ошондуктан биз үйдү уже куруп беребиз. 40 күн ичинде үй даяр болот. Үй даяр болгондон кийин анан калганын бир жылга чоюп беребиз да. Бир жылдын ичинде убакыт менен ошо калган суммасын бир жылда эч бир пайызсыз биз ошону төлөй алса болот да. Демек келишимдеги көргөзгөн нерсе бе? Келишимдеги көргөзгөн нерсе. Эмне себептен ушул тармакты тандап алдыңыз? Башка бизнесинде эле башка тармактарды толтура. Бирок эмне үчүн ушул
kuruluşlar mı bulgunda da sip paneli menen desek? Мен өзү кичинекей мен бери ушундай кыялданчум, ушундай бир чоң корпорация ачам деп, ушундай строительный көп, ушундай кол эмгек менен мындай кандай десем кыялданчубуз да. Ошондуктан биз ушул нерсеге көп жылдан бери аябай жакшы бир мындай кандай десем старанялар менен ушундай менен биз ушуга жетип атабыз да, Кудай буйрса. Эми Кудай буйрса бул СИП панель деген бардык Кыргызстан эле эмес, бардык жакта колдонуп жатат. Ошондуктан Кыргызстаныбызда дагы бул жаңы технология абдан жакшы болгондон биздин Кыргызстаныбызды багынтайлы деп чечтик. Жакшы. Саламатсызбы? Сиздер салган үйлөрдү кайдан көрсөм болот? Инстаграмда барсыздарбы дейт. Биз Инстаграмда барбыз. Гарант строй деп бизде тапса болот. Жана биздин кандай десем биздин сайтыбызга кирип көрсө болот. Ошол жакта проекттер жана кайсы материалдардан чыгат, кайсы материал менен жазылат, бардык маалымат бар ошол жакта. Мисалы ар бир нерседен эле көпчүлүк мезгилде кепилдик берет да. Сиздер жана 9 балга чейин деп жер титирөөнү айттыңыз. Мисалы өрт, ысык, суук, жер титирөө ушул сыяктуу сапаттарын же болбосо канча жылга чейин жарактуу дегенде кандай түрдө анан канчалык деңгээлде кепилдик гарантия бересиздер? Биз буга кандай десек, биз ушуну куруштун алдын ала биздин кандай десем биздин клиенттерге ушундай кыйынчылык болуп калбасын деп бардыгын карап чыкканбыз. Бардыгын тестированиядан өткөзгөнбүз буну. Бул өрт жагынан атайын күйгүзүп эксперименттер жүрүлгөн. Кандай учурда күйүп кетет деп. Эми мындай карасак бардык нерсе күйөт. Ооба. Кандай кылбасак да. Эми бул күйөт, бирок кандай десем, кирпичтен караганда даже кирпичтин арасынан караганда кечирээк күйөт десем адашпайм да. Бул бизде жамгыр, ар кандай погода бар да. Биз 7 областка тең курабыз деп атпайбызбы? 7 областта мисалы үчүн нарында суугураак болот. Ош тарапта ызыгыраак болот. Ошого бардык каралган. Бул не дегенде нарында суук болсо ошол жактан үнөмдүү неме менен жылыта алса болот. Жана ош тараптан ызык болсо ичине бирке муздаткычтарды койсо ал муздап берет да. Аябай жакшы болот ошол жактар. Жакшы. Сапаттары бар. Кутман кеч тамсалдырыш үчүн участок болуш керек да дейт. Албетте участок болушу керек да. Эми бизге участок менен кайрылышат. Участок болсо биз ошол жерге барып бизге проекттерин сунуштайбыз, ошол проекттер жакса биз ошого жараша куруп беребиз. Жери обязательно болуш керек да. Ассалам алейкум, мен 3 балам менен квартирада турам. Жалгыз бой эне менен жалгыз бой энелерге жеңилдик жардам барбы дейт. Албетте бизде бар жалгыз бой энелерге. Биз ушундай азыр ушул нерсе бизде каралып жатат да. Азыр бой энелерге, жетим жезилерге өзүбүз жактан да бир жардам боло тургандай. Кайрымдуулук фонддордон гана болбостон өзүбүз жактан дагы жакшы бир жардам болот деп жакында Кудай буйрса ушул проекттер келген жатат. Жакшы. Бизнесмен катары кыргыз элибизге орозо айында дейбиз, эмне каалоо тилегиңиз бар? Бизнесмен катары биз мен каалоорум ушул орозо айда, ушул ыйык орозо айында биз каалоорубуз элдин баардыгы канча адамдар үй жок, канча адамдар көчөдө, квартирада жүрөт. Ошондук себептен жетим жезилер бар, көп кайрымдуулук фонддор болсо ошого жараша биздин гарант строй курулуш компаниясы ошол нерсеге себепкер болуп калат деп ойлойбуз. Ушундай каалоо тилектерибиз бар. Бардык адамдар өзүнүн үй деген адамдын бардыгы кыялданат деп жатпай, ошондой кыялданган үйлөрдү биз курабыз деп ушундай биздин девизибиз болот жана ошондой нерселерге биз жеткизебиз деген ойдобуз жана ушундай каалоолорубуз бар. Үйлөрүн бардык адамдар үйлүү болуп калышка. Жакшы. Ар дайым ушул каалоо тилектериңиздерди Кудайым ишке ашырсын, насип кылсын дейли. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Келип бергениңиз үчүн дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү биздин ыйык Рамазан 2020 долбоору соңуна келип жетти. Кызматыңыздарда мен Таалай Мамбетов болдум. Ал эми алдыда буйруса аалымдарыбыз тарабынан суроо жооп болот. Аны да унутпаңыздар. Биздин ыйык Рамазан 2020 теледолбоорунун башкы демөөрчүсү Кафкеф адал азыктары. Кайрадан көрүшкөнчө бар болуңуздар.